Ахунбаева көчөнүн жээгинен биринчи линиядан, жери 6 соток болгон ушул объект сатылат. Чоң жолдун жээги, под бизнес, бир ишкерлик кылсаңыздар деле болгудай көрүнөт. Дагы жакшы жери, природный газ, үч фазалуу электр энергиясы, центральный канализациясы, баары бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Ютуб, Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат, туугандар. Жайгашкан жери Ахунбаева жана Эркеев Марс көчөнүн кесилишинде, угловойдо жана биринчи линияда жайгашкан. Анан дагы бир жакшы жери, туугандар, участоктун узун тарабы могу Ахунбаева тарабы экен. Бир нерсе салсаңыздар, мындайдан узунунан бир эме салганга өтө ыңгайлуу экен, туугандар. Анан 6 соток, көчө тарабы 30 метр, бул жагы 20 метр экен, туугандар. Ориентир Тимура Фрунзе, Ахунбаева алсаңыздар болот. Бир үч көчө ары жакта Тимура Фрунзе, Ахунбаева. Бул жагы болсо, туугандар, Кырк кыз жана Ахунбаевадагы круговой, туугандар, Ак Өргөдөгү. Анан участоктун бул тарап чек арасы мынакей, тиги кирпичтен болгон забор бүткөн жерге чейин, туугандар. Эң эле батыш чек арасы мына бул гараж бүткөн жерге чейин, туугандар. Тегеренти ушундай кирпичтен болгон забору. Анан биринчи линияда бул жерде бала бакча бар экен, могу жерде бир чоң үч этаж эмне, бир чайкана, бир нерсе бар экен. Ушул жакта бир ишкерлик кылганга деле ыңгайлуудай көрүнөт, туугандар. Аны эми бизнесмен байкелер карап, өзүңүздөр байкап көрсөңүздөр болот. Мынакей, бул короосу. Короосунда, туугандар, мансартыны кошпогондо 150 квадрат метр болгон, кирпичтен салынган үй. Биринчи этаж толук ремонту менен бүткөн, мансарт толук бүтө элек экен, туугандар. Ички тарабыны азыр эртең менен эрте келдим эле, ошого ички тарабын тартып алгам жок. Ички ремонту жакшы дейт. Бул жака азыр бир аз кыска кыска ички тарабынын кадрларын калтырам, видеолоруну, туугандар. Так, анан дагы бир айта кетчү нерсе: участок жалпысынан 6 соток, анын могу 2 сотугу өзүнчө кызыл китеп, коммерческий, документи коммерческий экен, туугандар, 2 сотугу. Бул жагына бир под бизнес нерсе салайын деген план болгон окшойт. Ошого 2 сотугун өзүнчө коммерческий кызыл китеп экен. Негизинен жалпысынан кызыл китеп, техпаспорт, топосъемкасы, баары бар экен. Аны келгенде документтерин ээлери менен биргеликте карап көрөсүздөр. Мынакей, эң эле бул түндүк чек арасы. Так, анан үйдүн бул чыгыш тарабы, арты тарабында кошуна менен болгон заборго чейин аралык ташталган. Бул тарапта үйдүн ичинен дагы бир очокканага өтсөңүздөр болот, через кухня, туугандар. Анан могу жерде дагы кошумча курулуштар бул жер. Бирөөсү отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө экен, экинчиси баня окшойт, туугандар. Эми основной бул жерди алган киши бир ишкерлик, под бизнес бир нерсе кылам деген кишилер алса керек, туугандар. Так, маалыматтын баарын айтты окшойт. Үч фазалуу электр энергиясы, газ, канализациялар бар. Баасы болсо, туугандар, 240 000 доллар. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0778 88 89 89, 0778 88 89 89. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.